Ислам дининде аялдардын укугу кандай каралган? Деги эле аялдардын илим билим алуусундагы укуктары тууралуу алдыда акцент жасайбыз. Аял заты диний милдет укук жаатында эркектер менен бирдей укуктарга ээ. Аялдар менен эркектер милдеттер жагынан айырмаланат. Аял заттын укуктары ислам дининде жана шариатта өтө чоң деңгээлде каралат. Анткени ислам дининин ыйык китеби Кур'ан-ы Керимде атайын аль-Ниса, кыргызча айтканда аялдар деген сүрө бар. Бул сүрөдө аялдардын укуктары жана аларга туура мамиле кылуу жөнүндө айтылган. Ошондой эле бул сүрөдө көп аял алуу боюнча төмөнкү нерселер баяндалган. Эгер адилеттүү болсоңор гана көп аял алууга уруксат деп айткан. Тактап айтканда, адилеттүү мамиле кыла албагандарга көп аял алууга уруксат берилген эмес. Канчалык умтулсаңар да, аялдарыңардын ортосунда адилеттүү болууга алыңар жетпейт деп эскерткен. Эгер сиз аялдарга кандай мамиле кылсаңыз, сиз келечекке мамиле кылган болосуз. Анткени аялдар бала тарбия берүүчү стратегиялык генофон болуп эсептелинет. Эгер эркектер аялдарына туура эмес мамиле кыла турган болсо, учурдагыдай көйгөйлөр пайда болот. Учурда Кыргызстанда аялдардын укугун коргогон уюмдардын көпчүлүгү аялдардын светтик же болбосо социалдык көйгөйлөрүн көтөрүп чыгышат. Ал эми аялдардын диний көйгөйлөрүн көтөргөн фонддордун саны аз бойдон калууда. Пайгамбарыбыз Мухаммед саллаллаху алейхи ва саллям бейиш эненин таманын алдында деп аялдардын балдары үчүн тарткан түмөн түйшүгүн белгилеп, аларды сыйлоого милдеттендирген.